Бул жаныбарлар эмнеге секирип жатышат? Бул ыкма мал ээлери үчүн эки тараптуу коопсуздукту камсыз кылат. Бир жагынан малды жайыттан чыгып кетишине же жоголушуна жол бербесе, экинчи жагынан сырттан келген жапайы жырткычтардын кол салуусунан коргойт. Бул электр тоскуч. Заряды өтө аз болгондуктан зыян келтирбестен жеңил гана ток менен урат. Негизги артыкчылыгы 250 метрден ашык аралыкка орнотулса, кадимки тосмолорго караганда 50%га чейин арзанга түшөт. Электр тоскуч күндүн энергиясы менен иштейт. Кыргызстанда күн дээрлик жыл бою тийгендиктен аны өлкөнүн каалаган аймагында колдонууга болот. Мындай ыкманы дыйкандар да колдонсо болот. Айдоо жерлерди, бакчаларды жана жаңы тегилген көчөттөрдү жаныбарлар тепселеп, жеп кеткенден сактоого жардам берет. Жаңыдан айдалган талаларды, жаңыдан себилген эгиндерди малдардан коргогонго да, алма бактарды да кооруса болот. Малина, клубника талаларын кооруса болот. Кызыл чаянттарын, кукуруза себилген жерлерди, муну айыл чарбасынын бардык жерине колдонсо болот да. Бирок түшүмдү малга жедирбей сактап алгандан кийин дагы бир суроо жаралат. Аны сатуу үчүн кантип сапатын түшүрбөй сактоо керек? Сизге туннелдик кургачкыч керек болот. Ал дагы күндүн энергиясы менен иштейт. Кургатуучу жабдуунун бир бөлүгү абаны ысытуучу бөлүктөн тургандыктан ошондогу ысык аба атайын вентилятордун жардамы менен үйлөтүлүп турат да. Мындай обдувать деп коет. Ысык аба менен үйлөтүүнүн эсебинен жер жемиштик кургоосу 2 эсе тез жүрөт. Жөнөкөй кургатуу процессинен айырмасы абдан чоң. Биринчиден, жөнөкөй кургатууда бир идишке жер жемиштерди данегин алып эле жайып коюп атышат. Андагы былжырак нерселерге курт кумурска, чаң, ар кандай атмосферада учуп жүргөн кыл-кыбыр, ушунун баары жармашып бериши мүмкүн. Ичинде жумшак температура кармалып тургандыгы үчүн жемиштердин даамы жана пайдалуу заттардын көбү кургатылгандан кийин да сакталат. Кургаткычтын жардамы менен сиз түшүмдү бузулуп кеткенден сактап, анын баасын жогору сатсаңыз болот. Анткени статистика боюнча түшүмдү терүү жана сактоо этабында анын 30% жоготууга учурат. Иштөө принципи дагы жөнөкөй. Кара пластина батысып, абаны жылытат. Ал эми күн энергиясы менен иштеген желдеткичтер ал абаны азыкка тегиз жайылтат. Эгер тааныштарыңыздардын арасында ушундай жабдыктарга муктаж болгондор болсо, аларды белгилеп же бул видеону жиберип коюуну унутпаңыз.